2000 сомдон баардыгыныкы бүттү да. Баасы башка базарларга салыштырмалуу арзан, капчыкка ыңгайлуу. Аптанын дүйшөмбү күндөрү Жалал Абад шаарынын муниципалдык базарында жайма базар ушундай калыпта иштеп жатат. Мында кийим кечелерди, окуу жылына керектүү канцелярдык буюмдарды, турмуш тиричиликке керектүү ар кандай жабдыктарды, ошондой эле кездеменин ар кандай түрлөрүн табууга болот. Мектеп кийим кылып жүрөбүз да. Жакшы экен, келгиле, алгыла. Даптар, ручкалар арзон экен. 3 сомдон oldik daftarlarni mana. Hot qancha kelsak kerak bo'lsa, ashuncha hammasi bor deyapti. Undan keyin dokument, mana dokument narsalarni ham oldik, hammasi kerakli. 1-sinfdan boshlab 10-sinfga qadar nima kerak bo'lsa hammasi bor ekan. Shkollik kiyimlar ham bor ekan, arzon ekan hammasi. 2000 so'mdan bardig'ini bitdi. Kelsanglar жакшы. Арзан алып кетер. Сураштырып, эметип көрүп атам. Түзүк эле алса болот. Эми бу жерде айрыкча мына муниципалдык базар өтө жакшы да. Ушул жер ичинде дагы иштеп атышат, жакшы эле базарлар. Бир эң сонун базар болот болсо мына муниципалдык базарчы, жаздын күнү салкын, кыштын күнү ар бир контейнерде неме сайып алып, неме отурса боло берет, пилте сайып алыпчы. Мында Сузактагы жума базардын сатуучулары эле эмес, Кара Суу базарынан да келген соодагерлер бар. Айтымдарында мындагы баалар башка базарлардан бир кыйла арзан. Мына школьный шымдар 500, 550 сомдук шымдар 300 сомдон. Анан школьный формалар мына кыздардыкы 500, 600 сатылгандарда 300, 350дөн. Балдардыкы дагы, костюмдар дагы арзан. Баягы шабдалы заар ошо чоң базарларга караганда 200 сом, 300 сом, 500 сомго чейин арзандар. Келгендер келип жакшы сүйүнүп кетишип атат. Эң арзан базар экен деп. Мектепке даярдыгы канчадан болуп атат баалары? Тетраддар 3 сомдон. Мына архангелдер 8 сомдон. Сумкалар арзан, сумкалар бар. Андан көрө арзан, бизде 400 сомдон башталат сумкалар, 400 сомдон 1000 сомго чейин. Өткөн жылы ачылган муниципалдык базар кадимки тартипте иштеп жатат. Мында да керектүү буюм жабдыктарды, арзан баада азык-түлүктөрдү алууга болот. Базар администрациясы билдиргендей, жогорудагы арзан жайма базар дүйшөмбү күнү эле эмес, ишемби күндөрү да иштеши күтүлүүдө. Муниципальный базарда, жума базарда эмне болсо элдерге ыңгайлуу бар жок бар, кийим-кечектер бар, школьный товарлар бар. Сузакты жума базары келди, анан Кара Суунун базарынан келишип атат, Ошту базарынан келишип атат биз базарга, муниципальный базарга. Баардыгы базардан оптовый наркта соода болуп атат, жүрүп атат. Оптовый нарктарда соодалар болуп атат. Мындан кийин дагы улантып кетебиз. Эми Кудай буюрса, понедельник, вторник, дагы суббота дагы улантып кетебиз деп атабыз. Эми эл соодагерлер менен сүйлөшүү жүргүзүп атабыз. Кошумчалай кетсек, аталган базардын жалпы аянты 3,5 гектарды түзөт. Мында 1000ге чукул соода орундары бар. Базар толугу менен өрт коопсуздук талаптарына жооп берет. Муниципалдык базар шаар казынасын толтуруу, шаардын борбордук бөлүгүндөгү чачкынды соода жайларын жоюу жана унаалардын тыгынын азайтуу максатында курулган.